Кыздарыңардын кулагын канча жашта тештиргенсиңер? Менин эки кызым бар, экөөнү тең 1 жашта эле кулагын тештирип салган элем. Бул экинчи кызым, аны да 1 жашта тештирип алып, бир аз өкүнүп калдым. Себеби баягы эки үч жолу кийимин чечип кийгенде кулак сөйкөсү чыгып кетип, канап, ооруп, жаман кыйналды да. Анан өзүмө өзүм эмнеге мынча эрте тештирдим кулагыны, бир аз чоңойгондо тештирсем болмок экен деп өкүнүп калдым. Анан бул кызым 1ге чыкканда бир аз ырымдап коелу деп, көчөдөгү балдарды алып келип жүгүртүп, мындайча айтканда, душегести кылып койдук. Антпесе баягы жыгыла берет дейт го. Ошого кандай карайсыңар, туурабы? Анан бул кыз азыр 2ге чыгып калды. 2ге чыгып, 1 жашынан бери чачын өстүрдүм эле, ушинтип буула турган болуп калды. Буусам эле алып ыргытат, алып ыргытат. Россияда жүргөндө өстүргөн болчумун да. Анан айылга келип, айылда ысыкта кыйналат экен, жүдөйт экен, топуракка, лайга ойнойт экен. Ошондо чачы кир болуп, тез ысыктаям кыйналат экен. Ошого алып таштадык чачынычы, айылда өстүргөнгө болбойт экен го. Менин чоң кызым Россияда жүргөндө узун кылып өстүргөн.